Кыргыз тили мен үчүн өзүмдү, ата-бабаларымды, элимди таанып билүүнүн башкы булагы. Кыргыз тили колдонулганда гана жашайт. Кыргыз тилин жашатабыз десек, бардыгыбыз кыргыз тилинде сүйлөшүбүз керек. Кыргыз тилинде сүйлөйлү. Кыргыз тили бир аспап катары элестетилет. Эгерде аспап колдонулса, ал дайыма иштейт, дайыма убагында керек учурда пайдасы тиет. Ошондуктан кыргыз тилибизди мокотуп албайлы, кыргыз тилибизди дат бастырып албайлы, коргойлу, сактайлы. Анын бир гана жолу кыргыз тилинде сүйлөө.